Саламатсыздар бұл эфирде сайт қалар түрмегі, Аны Гүлшайыр Тұрдалиқызы таныштыра. Қарабалта шарында қарғалардың массалық өлімі қатталды. Малым болғандай, бүгін ертеңменен қарабалталықтар шардағы бір сейіл бақтан өлген қарғаларды таушқан. Тұрғындар бұл қанаттылар суықтан тоңып қалышы мүмкін деген божомолдорын айтышуда. Жайыл райондық ветеринардық башқармалығының жетекшісі Насыпбек Мұраталиевтен тұрмыш басылмасына берген мағлұматына қарағанда, Жайыл районы бойынша қанаттылар арасында ешқандай вирустық және инфекциялық жұғышты аурулар қатталған емес. Қарғалардың массалық өлімі ауа райының кескен өзгерушіменен байланышты болушы мүмкін. Кече Ош шаарындагы мечиттин жанынан табылган чемодандын ичинен эч нерсе табылган жок. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматынан кабарлады. Маалыматка караганда анын ичинде жарылуучу зат болушу мүмкүн экендиги тууралуу милициядан маалымат түшкөн. Кырсыктын алдын алуу максатында саат 15:43 Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаарындагы куткаруучулары менен милициялар жерине барышкан. Жыйынтыгында мечиттин айланасында жаткан чемоданда эч кандай жарылуучу же зыян алып келүүчү зат болбогондугу аныкталды. Чемоданды бирөө унутуп кеткендиги такталды. Быйыл 10 ай ичинде Бишкекте 30 милиция кызматкери иштен алынды. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлады. Жыл башынан бери милицияда иштегендер мыйзам жана тартип бузган 1260 факты катталып, 12 кылмыш иши козголгон. Башкармалыктын маалыматына караганда ички коопсуздук кызматы жемкорлукка жана андай көрүнүштөрдү жаап жашыруу фактыларына өзгөчө көңүл бурууда. Россияда ата-энеси таштап кеткен дагы 5 бала Кыргызстанга жеткирилди. Бул тууралуу социалдык өнүгүү министрлиги билдирет. Балдардын 4-ө ымыркайлар, 1-ө 4 жашта. Туугандар алардан баш тартса, бөбөктөр интернаттарга тапшырылат. Жалпысынан 2011 жылдан бери Россиядагы кыргыз мигранттар таштап кеткен 80-ге жакын балдар мекенине кайтарылган. Анын ортосунда республикада 127 интернатта 11 миң бала тарбияланууда. Орусия бийлиги декабрдын башынан бери Новосибирск облусуна Кыргызстан менен Казакстандан барган ондогон тонна карантиндик жер жемиш киргизилбегенин билдирди. Ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл кызматынын Новосибирск облусу боюнча башкармалыгынын маалыматына караганда, мыйзам бузууларга байланыштуу 76 тонна карантиндик продукция Карасук көзөмөл бекетинде кармалган. Башкармалыктан билдиргендей, Казакстан жана Кыргызстандан барган автоунааларды текшерүү кыргыз курмасы, алмасы, коону жана жалпы салмагы 55,7 тоннаны түзгөн казак пиязында таңгагында маркировкасы жок экени көрсөтүлгөн. Бүгүнчү облусунун Панфилов районундагы Кайынды шаарынын октябрдын 60 жылдык көчөсүндө унаа күйүп жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматынын берген маалыматы боюнча өрттү өчүрүүгө саат 6:56 Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Панфилов райондук номер 2 өрткө каршы бөлүмүнөн бир бөлүм тартылган. Өрт саат 9:05 толук өчүрүлдү. Учурда өрттүн себеби такталууда. 1 декабрда Каракөл шаарынын 44 жаштагы тургуну тойдо бийлеп жатып, өзүн жаман сезип каза болду. Бул тууралуу өздүк булактар билдирди. Маалыматка караганда ал бийлеп бүткөндөн кийин өзүн начар сезгенин айтып, кафеден сыртка чыккан. Ал эми Рыспеков атындагы жалпы дарыгерлер практикалоо борборунун тез жардам бөлүмүнүн билдирүүсүнө караганда, саат 22:45 Жибек жолу кафесине чакыруу болгон. Алар барганда бейтапты эс үчүн жоготкон абалда ооруканага алып кетишкендигин билдиришкен. Ал жандандыруу бөлүмүнө алынып келинип, өзүнө келбей көз жумган. Бишкек шаардык мэриясы бүгүн мамлекеттик жаза аткаруу кызматынын 10 ашуун кызматкерин жашап жаткан жеринен күч менен чыгарып салды. Бул тууралуу жаза аткаруу кызматынын басмасөз катчысы Эленора Сабатарова Азаттыкка билдирди. Анын айтымында Фучи көчөсүндөгү бул 4 кабат имарат буга чейин номер 36 жатак абагы болчу. Кийин 2 абак жай бириктирилип, имараттын 3-4 кабаттары бош калган. Жаза аткаруу кызматынын жетекчилиги бош камераларды мекемеде иштеген
үйсіз қызматкерлерге уақытылу беріп тұрған. Алар жылылық және башқа шарттарын түзіп, 10 жылдан бері жашап келішкен. Эми шаардық мэрия 20 қызматкерді және андан сыртқары дағы 20 тұрғынды документі жоқ деп чығарып жатады. Бүгінгі чығарылышымызды мына ушундай жаңылықтар топтомы түзді. Эске салсақ, Ош ТВ телеканалы интернет сайттарынан алынған маалыматтардын маани-маңызына жоопту эмес. Эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.